Чүй облусунун Сокулук райондук мамлекеттик администрациясынын кызматкерлери кечээ 30 мартта түн ичинде текшерүүдөн өтүштү. Бул тууралуу райондун тургундары Турмуш басылмасына билдиришти. Жашоочулардын айтымында алар имараттан чыгарылбай курчоого алынган, себеби райондогу мамлекеттик кызматкерлердин бирине вирус жукту деген шектенүү жаралган. Өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалыматына караганда, шектүү адамдын анализи таза чыккан. Кудайга шүгүр, шектүү адамдын анализи таза чыкты. Ошентсе дагы тиешелүү иш-чаралар аткарылып, ыкчам түрдө башка кызматкерлерден дагы анализ алынды. Алардын анализинин жыйынтыгын күтүп жатабыз. Алар дагы таза болушу мүмкүн. Жергиликтүү тургундарды бул боюнча тынчсызданбай, айтылган бардык эрежелерди сактап, үйүнөн чыкпоого чакырабыз деп айтылат маалыматта. Атбашы районундагы айрым мектептердин мугалимдери жана ата-энелери 8-апрелде баштала турчу онлайн окууга даяр эместигин билдиришүүдө. Алардын айтымында айрымдардын телефону эски болуп, байланыш начар болсо, кээ биринде интернет тартпайт. Атбашы районуна караштуу Башкайыңды айылындагы аты-жөнүн жашырган мугалим онлайн режимде сабак өтүүгө анда мүмкүнчүлүк жок экендигин айтты. Менин телефонумдан видео ачпайт. 8-апрелден баштап 4-чейректи онлайн режимде өтөсүңөр деп жатат. Менде шарт жок. Телефон алышым керек экен. Өткөндө Атбашыга телефон алганы бардым. Баары жабык. Азырынча мага телефон көйгөй болуп жатат. Мугалимдердин арасында телефону жакшылар видео сабак жиберип жатышат. 5-кластарга сабак берем. Ар бир класста 23'ten ашык окуучу бар. Мага кыйын болуп калат экен. Мектепте жалпы 80 мугалим иштейт. 10-чактысынын телефону жөнөкөй, жакшы эмес. Ал эми Улуу Муундагы мугалимдер телефонду түшүнө беришпейт, деди ал. Башкайыңды айылындагы аты-жөнүн жашырган тургундагы онлайн режимге даяр эместигин айтты. Телефону жоктор сарсанайлы болуп жатышат. Азыр мектепте 3 балам окуйт. Үйдө кызымдын гана телефону бар. Мугалимдер ошол телефонду катташты. Даяр эмеспиз, деди ал. Өкмөт ишкерликти колдоонун антикризистик финансылык чараларын бекитти. Бул туурасында министрлер кабинетинин маалымат кызматы билдирди. Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев өлкө экономикасын колдоо жана калыбына келтирүү үчүн бардык аракеттерди жумшоо зарыл экендигин белгилеген. Бүгүнкү күндө ишканалардын дээрлик бардыгына чоң күч келүүдө. Кыйын кырдаалга карабастан биздин ишканалардан кризистик абалдан чыгуусуна жардам беришибиз керек. Улуттук банк коммерциялык банктар менен биргеликте кырдаалды дыкат талдап, насыяны кайтаруу шарттарын өзгөртүү боюнча комплекстүү чараларды көрөт. Бул негизги суммага жана пайыздык төлөмдөргө тийиштүү. Биз атамекендик ишканалардын кудуретсиз абалга келишине жол бербешибиз керек, деди Абылгазиев.